America Koshmos Tatarinin, Egimen Duluk Kun Maira Minda, Biz Kirgiz Respublikasin Dagi, Dosteru Buzga, Biz Din Jalpi Maksatari Biz, Din Strik Turuk Tuluk, Jana Urkundu Uchun, Birge Ishtesh Kenine, Rahmat Aytabiz. Бұл жылы біздің нүктештігіміз қырғызстандықтардың жашы олсын, алдыдағы долбоғырлар арқылы жақшартты. Ақшының Айыл Чарба Министерлігінің қолдауысыменен ішке ашырылған өлкөнің бұлың бұрштарын қамтып, мен деген мектеп оқуычыларын тамағаш менен қамсыз қылуы Ақшы долбоғыры. Ақшының әліралық қызматташтық агенттігі 17 бейтапқана менен ауруханаға, ене жана балаға мейірімдігі қаруы, әліралық дәрежесіне жетуісін қамсыздап іш алпарды. Біздің білім беру долбоғырларыбыз башталғыч мектептердің 100%-на жана 18 мыңден ашуын мұғалімге тез оқу ықмалары жана тренингтерді ұйыштырып берген. Біз ошондой эле мамлекеттік мектептер менен китепканаларға 400 мыңден ашуын қырғыз тіліндегі китептерді таратып бергенбіз. 100-деген жергіліктүү ишканалар жана 1000-деген жумушчулар АКШ менен биргеликте иш алып баруудан пайда көрүп, чет өлкөлүк базарларга жетип, сатууларын жогорулаткан. Мисалы, АКШнын эл аралык кызматташтык агенттигинин аймактардагы 10 000 деген дыйкандар жана жергиликтүү ишканалар менен болгон кызматташтыгы алардын сатуулардын көлөмүн 15 миллион доллардан ашырган. Тынчтык корпусунун ыктыярчылары өнөктөш мугалимдер менен биргеликте Кыргыз Республикасынын болуң бурчтарында англис тилин окутууну өркүндөтүү жана кыргызстандык окуучулардын профессионалдык өнүгүүсү үчүн иш алып барууда. Америка Кошмо Штаттары ошондой эле жергиликтүү компаниялар менен бир жеңден кол чыгарып иштеп, алыскы мамлекеттерден бул кооз өлкөнү көрүү үчүн келген туристтердин агымын көбөйтүп, компаниялардын сатууларын 3 миллион долларга чейин жогорулаткан. Кыргыз Республикасы дүйнөдөгү окуялуу туризмдин жаңы багыты. Бирге биз экономиканын өсүшүнө түрткү берип билим берүүнү жакшыртып, үй бүлөлөрдүн ден соолугун жана күпсүздүгүн бекемдедик. Американын максаты жөнөкөй. Бул Киргиз Республикасынын жетишкен тектери. Президент Сооронбай Жээнбеков жарыялагандай, 2018 жыл Кыргыз Республикасында аймактарды өнүктүрүү жылы. АКШнын убактылуу ишенимдүү өкүлү Алан Мельцер баштаган Америка Кошмо Штаттарынын элчилиги бул демилгени кубаттайт. 2015 жылы кызматка дайындалаары менен Мельцер мырза Кыргыз Республикасынын бардык 7 дубанын, элдин бай маданиятын, тарыхын жана салттарын таанып билип чыгуу үчүн кыдырып келген. Ал өлкөдөгү АКШ каржылаган долбоорлорду, анын ичинде Бишкек, Жалабад, Кант, Каракол, Ош, Нарын, Талас жана эми Баткенде орун алган Америка борборлорундагы акысыз англис тили сабактары менен клубтарына сапар алган. Өткөн жыл ичинде маданият өкүлдөрү биздин маданий окшоштуктарыбызды баса белгилеген көңүл ачуу жана спорт салттары менен бөлүшүү үчүн аймактарды кыдырып чыккан. Кыргыз-америкалык эки тараптуу мамилелер ишенимге, урматтоого жана бири-бирин түшүнүүгө негизделет. Биздин өлкө ичиндеги эл менен түз байланыштарыбыз эки тараптуу мамилелерибиздин өтө маанилүү негизин түзөт. Биз буга ыраазыбыз жана аны экономикалык өнүктүрүү жана билим берүү долбоорлору аркылуу өркүндөтүүгө кубанычтабыз. Жашын кыргыздын тыйган манас эмеспи, чачылып кеткен кыргыздын ар кай жериден чогултуп ата жыйган эле манас эмеспи. Ай көлүң манап кет салды өзүң көрөгүн чорого келтирип кеп бек салды араңда болсо ынтымак кусаңда качпайт ырыспак өзүң көрөгүн кырк чоро аты жок келиге чорого ар карай жез билет ат мыктыс мингизген тону жок келиге чорого кош бабан таргай көз
келеме бото кеңгүрүмө томуктыз кийгизген туйгунуң маана кабылан өзүң көргөн чараны анан туура бир эле жолго киргизген үч жыл өтүп анан менин мен Киргиз Республикасынан кайтканга даярданып жатканда Киргиз элине жатты дос Dostu bir tugan kilgan jilu mami lesi uchun chong rahmat aytabiz. Chong rahmat.